Мына энеңсин, келген пожарниктерди кара. Айнейин, айнейин. Ха. Бир дом өрттөнүп баратат. Субханалла. Өрттөнүп кетти, өрттөнүп кетти. Кайра шылдың болом да. Чаканын баарын алып тастам. Мындан чоңураак чакаларым жок боло деп шылдың атышпайм. Мына түн ичинде өрттөнгөн, азыр өчтү, өчүрүштү азыр. Дагы деле үстүндө жүрүшөт, өчүрүп, дом полный болбой калды, ар жак бери жагы өрттөнүп кетти. Мына пожарный, бир эле пожарныйыбыз бар биздин. Ушундай келип от албай атып, араң от алып, дагы гидранттар, эски гидранттар бар экен, ошолорго кошуп дагы өчүрүп калдык. Милициясы да келди, больницасынан да келди, элдер жалпы чыгып өчүрүп калды. Полный өрттөнүп кетти дом. Мынакей биздин Миң-Куш айылы. Миң-Куш айылында 21-көчөдө, Кольцевая көчөсү, ошондо ушул жерде жашоочу үч үй бүлө, төрт үй бүлөнүн үйү өрттөнүп кетти, көрүп атасыздар. Биз болсо мамлекеттен жардам сурайт. Себеби дегенде биздин Миң-Куш айылынын бул үйлөрү застрахованный эмес деп айтат экен МЧСтердечи. А себеби биздин Миң-Куш эли өзүбүз гумпомощка муктажбыз. Биздин ар бир мурдакы жашоочулардын баардыгы көчүп кетип, бул жерде андан кийинки калган жашоочулар эле калганбыз. Керек болсо үйлөрүбүздүн да кызыл китептери жок. Жана азыр Жолдошбаева Рыскүл, Мамбетсалиева Миржан, Өмүндүн баласы Сыргак, ушулар үйлөрдүн кызыл китебин ала элек болчу. Мына минтип азыр үйсүз калышты, көрүп атасыздар. Биздин Миң-Куш эли өзү жардамга муктаж. Андыктан мамлекеттен жардам берүүлөрүн сурайбыз. Кыштын күнү түн ичинде өрт чыкты. Эки үйдүн эчтекеси жок калды такыр. Астыда почта болчу, ал дагы күйүп кетти. Анын жанында магазин бар болчу. Ал магазиндин товарларын бүт баардыгы жараксыз болуп калды. Үстүнөн суу агып, канчалаган акчага банкрот болду. Бирок эчтеке кырсык болгон жок. Жашоочулардын баары тең аман эсен. Мамлекеттен жардам сурайт. Миң-Куш айылында 21-площадканын Кольцевая көчөсүндө болду өрт. Түндө саат бештерде, беш алтыларда башталыптыр. Ошондон бары баштап өчүрүп. Мынакей товарлардын баары тең жараксыз болуп калыптыр. Үй каттары эки үйдү өрттөнүп кеткен, жараксыз. Мамлекеттен жардам сурайбыз.